Балыкчыга мечит салып калдык, билесиңер. Анда муфтий кезибиз. Анан ачканы бардык, Саид байымыз салды. Анан араб келе албай калды. Анан телефондон чалып, мен которуп бердим, сүйлөдү. Ошол араб айтыптыр: «Менин мечитиме бирөө бир жардам бербесин, — дептир. — Мечит толук өзүнүкү болсун, бир кирпич дагы кошпосун». Анан араб уктаса, түшүндө бейишке кириптир. Мечит бүтүп, ачылыш болот атат эртең бүрсүгүн деп. Бейишке кирип, өзүнүн үйүнө ырахаттанса, аркасынан бир жүдөгөн бир кемпир да кошулуп кирип алыптыр. Караса, жымшыйган, арабтарга окшобойт. Ойлонуп, ойлонуп, а бул жана Кыргызия деген жерди кемпирлер ушул жакта көргөм ушуна окшогондорду деп. Анан карап, сиз каяка десе, мен дагы ушул жака экен, менин дагы билетим бар экен, ушул касыр менин дагы үйүм экен дептир. Э, Алла, чын элеби десе, чын, ушундай мага да ушул жака деп айтышты деп кирип кетип атыптыр. Анан таң калып отуруп, кириң андай болсо, сиз дагы кириң, сиз дагы экен, баарыбыздыкы жетет экен, чоң экен бул деп. Анан телефон чалып сураптыр: эй, прораб, че-то мен түшүм бузулуп калды, бейишке өзүм киришим керек эле, бүт туугандарымды чогултушум керек эле, че-то бир кемпир ошол жак тараптан бирөө кирип кетти мен менен кошулуп, эмне болду десе, айтып, акча коштуңбу десе, айтыптыр: жок, кошкон жок, баары өзүңүздүкү, баары өзүңүздүкү, жесек жедик, бирок кошкон жокпуз дептир. Анан айт дептир, менин түшүм алдабайт дептир. Анткени адам канчалык туура сүйлөсө, ошончолук түшү туура чыгат. Мунун түшү ката чыккан адам эмес экен да. Түшүм алдабайт деди десе, ойлонуп, ойлонуп отуруп, таптым, таптым деди. А бир күнү сен ушу кирпич куруп атканыбызда бир кемпир колуктап көтөрүп келди бир нерсе, ак жоолук ороп алып, нан алып келген деп ойлоппуз дейт. Түшсөк, айтат: балам, берке, берке, пенсиям тийди, баардыгына кирпич алайын десем, ачка өлүп калам, бала чака жок менде, бир кирпич алдым, ороп келдим ушуну мечит, чыдап коеюн, чыдап коеюн. Жок, бияка коюп кой, киргиз бияка, киргиз бияка, бирөө уурдап кетпесин дагы, бир киргиз бияка. Анан кампир эмне кылам, кемпир анан улан алып, бисмилла деп коюп, улап кеттим дейт. Мына бир кирпич, бул мечитке бир кирпич койгонуң, мечит бардыгын салганың, эгер ниетиң болгон болсо, ал таптакыр башка нерсе, кудайым береби, бирдей бар сообу.